Келген себебим жүрөк оору, сахарым бар, учеттомун, давлениям бийик болуп турат. Андан тышкары колумда псориаз бар да, экзема. Ошо экземам аябай күчөп, мурда көп ооручу эмес. Мен 93-жылы чочуган себептен чыккан деп эме кылышкан. Ошондон бери ушу колумдун баштарында эле, ушу эки колумда эле болчу. Анан ошо 2 жыл болду, ушу бутумдун башына көчтү да. Анан мурда көп ооручу эмес, суу чыгып, кычышып эле, анан кайра ай сайын жаңырып, ушундай болчу да. Айыктырыштын жолун көп изденип, көп жерге баргам, көп дарыларды, мазьтарды сүйкөгөм, убактылуу айыгат, кайра эле чыгып, ушундай болуп атат. Болуп атканда 10 күн келдим. 10 күндүн ичинде ушунчалык ушу 50гө чыкканчакты түшүнбөгөн көп нерсемди түшүндүм. Сиздердин клиника себепкер болуп, мен беш маал намазга өттүм. Алла ыраазы болсун.